Ак тилек автожол көзөмөл өткөрүү пунктунан күн сайын жүздөн ашык оор жүк ташуучу унаа өтөт. Негизги маселе унаанын ичиндеги товарларды туура жана так эсепке алуу. Себеби документте көрсөтүлгөн маалымат менен унаанын ичиндеги товар дал келбей калган учурлар көп болот. Учурда бул көзөмөл өткөрүү жайында мамлекеттик чек ара аркылуу товарларды өткөрүү, көзөмөлдөө жана эсепке алуу боюнча 8 кызмат иш алып барат. Эгерде мында товарлардын толук эсебин камсыз кыла турган бирдиктүү маалымат тутуму болсо, иш бир кызмат аркылуу гана жөнгө салынмак дейт өкмөттүн аппарат жетекчиси. Сопроводительный документ деп атпайбы, кошумча алып келген водителдин берген документтеринде жазылган маалымат менен автомобилдин ичиндеги маалымат төп келдиби же келбедиби деп тактайт. Ал ошол дароо налог службасына чагылдырылыш керек тиги жерден. Анын налог службы өзүнүн налогун алыш керек. Ошентип баягы бир эле кыз эле отурса болот да текшерип. Жүк ташуучу унаалар мамлекеттик чек арадан өтүп жатканда тийиштүү кызматтар үстүртөн гана текшерүү жүргүзө алышат. Бул болсо аткезчилик жана башка тыюу салынган товарлардын ташылып кирүүсүнө толук бөгөт кое албайт. Андыктан контактсыз негизде иш алып барган сканердик техниканы орнотуу зарылдыгы турат. Өз кезегинде бул бир гана аткезчилик менен товар ташууну ооздуктабастан коррупциялык иш аракеттерди алдын алат. Анын басым боюнча монча налог алла деп туруп автоматтык түрдө бул жакта текшерип көрсө. Андай механизм жок. Булар көз менен эле машинанын ичинде бар. Документ көрсөтүп кеткен машинанын ичинде мондай нерсе бар. Болду. Көз болжо менен кетет экен да. Булар текшерди, скажем, бир 100 машинаны. А Веске барганда 30 машина болуп калат экен. Себеби 1,5 километрдин ичинде ар кандай жолдор бар да. Көзөмөл өткөрүү бекеттери аркылуу товарларды өткөрүү, көзөмөлдөө жана эсепке алуу үчүн атайын алгоритм бар. Бирок айрым учурда каттоо китебинде көрсөтүлгөн сандар көзөмөл өткөрүү пункттары аркылуу өткөн транспорттук каражаттардын реалдуу санын көрсөтө бербейт. Бул өткөрүү пунктунда коррупциялык схемалар орун алгандыгынан кабар берет. Мына бесе говорит тиги, мына 5 жыл деп экен. Мына бетон көйдүр, бунун жаңы бетон көйдүр деп турбу? Эмне үчүн кеч иштебей атат, 23 августтан бери десем, министр транспорт айтып атат. Мен салдырып атам келгенден бери ушу менен. Коомчулукта мамлекеттик чек арадагы өткөрмө бекеттерде товарларды өткөрүүдө коррупциялык схемалар колдонулары көп айтылат. Эл арасындагы бүдөмгөйлөрдү жокко чыгаруу үчүн товарларды өткөрүүнүн автоматташтырылган эсепке алуусун камсыздап, ачык айкын иш алып баруу зарыл. Асуу документтер менен келишет да бизге. Предоставляет, предназначает документы на груз. И на основе этого документа водителлерин опрос кылып туруп, текшерип туруп, анан специальный досмотр транспорттук средство, чек келтирсе, бияка банкиза бирдеме неметсе, ошол учурда биз. Өкмөттүн аппарат жетекчиси Ак тилек автожол көзөмөл өткөрүү пунктунун иши менен таанышкан соң чек ара, салык, бажы сыяктуу тийиштүү кызматтарга бир катар тапшырмаларды берди. Ошондой эле өткөрүү пункттарындагы кызматкерлердин ротациясын жүргүзүү тапшырылды. Өзгөртүүлөр коррупциялык көрүнүштөрдү жана тобокелдиктерди толук четке кагуу максатында жүргүзүлүүдө. Автандил Бактыбеков, Самат Асанбай уулу, СТВ.